Ассалам алейкум рахматуллахи ва баракатух. 14-июль 2020-жыл. Мынакей, карапайым элдин атынан гепарин алынды, кудай буюрса. 10 пачка, флаконго эсептей турган болсок, 50 флакон алдык. Кудай буюрса, мынакей, карапайым элдин атынан Кара Көл шаарына бесплатный, иншаллах, беребиз. Бирок шарттарын түшүндүрөбүз. Шарттары мындай болот: ар бир ооруп аткан адамдар, бул мен бүгүн больницага барып 17 флакон тапшырдым. Ал флакондор чоң чоң болчу, бештик флакондор. Бул бирдик, бул бирдик флакон, кичинекей флакон булар. Мен больницанын ичинде бүгүнкү тапшырдым, бүгүн больницага берилбейт. Ошондуктан мен азыр Кара Көлдүн ичинде жашаган, үйүндө лечение алып аткан, кыйналып аткандар бар, бирок на совесть келиңиздер. Бул бесплатный берилген себеби акча шартынан кыйналгандар бар. Акча шартынан кыйналып аткандар болсо, биздин ушу Мүрөк фонддун номерине кайрылыңыздар. Биз, кудай кааласа, бесплатный беребиз, бирок күнүнө бир флакондон беребиз, только врачтын назначениясы менен гана. Анткени кээ бир адамдар оорубаса деле алып кое берейин, керек болот деп ала тургандар бар экен. Биз андайларга бербейбиз жана колунда акчасы барларга дагы бербейбиз, биз бесплатный беребиз. Ошондуктан мен чакырат элем: кимде ким ушу гепаринге муктаж болуп аткан болсо, акчасынан бир аз тартыш болуп кыйналып аткан болсо, иншаллах, бизге кайрылсаңыздар болот. Биз, иншаллах, күнүнө бир флакондон беребиз, иншаллах. Дагы айтып коеюн кайталап: врачтын назначениясы менен гана берилет, иншаллах. Мынакей, келип көрсөңүз, мынакей, кудай кааласа, 50 флакон бар, пачкасынан 10 пачка. Бүгүн больницадагы Неман аптекасына кечки саат 8де чыгам. Ошол жерге ооруган адамдар эмес, ошону өзүңөрдүн бир туугандарыңар жөнөткүлө врачтардын назначениясы менен. Мен, кудай кааласа, саат кечки, бүгүн 14-июнь, кечки саат 8де чыгып, ошол жерге турам, иншаллах. Келсеңиздер, ошол врачтардын назначениясы менен. Дагы кайталап коеюн: ооруган адамдар келбегиле, өзүңөрдүн бир туугандарыңарды жөнөткүлө, иншаллах. Күнүнө бирден флакон, иншаллах, бергенге аракет кылабыз. Дагы, иншаллах, заказ кылып атабыз. Буюрса, дагы келсе, дагы, кудай буюрса, элдин атынан, карапайым элдин атынан элге, иншаллах, таратабыз бесплатный. Ассалам алейкум рахматуллах баракатух.